Президент Садыр Жапаров парламенттік шайлоонун таза өтүшү тууралуу маселе боюнча 21 октябрда жалпы республикалык кеңешме өткөрөт. Бул тууралуу жаңы дайындалган мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетовдун алдыдагы парламенттик шайлоолорго байланыштуу кыргызстандыктарга жасаган кайрылуусунда айтылат. Касманбетовдун билдирүүсүнө таянсак, республикалык кеңешмеге айыл өкмөттөрдөн баштап, өкмөт башчысына чейин бардык жетекчилер катышат. Ошол жерде кеңири сөз болот деп кошумчалады мамлекеттик катчы. Урматтуу замандаштар, элди тажаткан, коомду ириткен саясатчылардан арылып, иллюстрация кылуу керек деген талап көптөн бери айтылып келет. Эң туура, бул мүдөөнү баарыбыз колдойбуз. 15 жылдан бери иллюстрацияны ишке ашырабыз деп какшап келе жатабыз, бирок ишке ашпай жаткан. Эми мына, ишке ашыруу процесси башталды. Президент тарыхыбызда биринчи жолу иллюстрацияны жүзүгө ашыруу үчүн элге шарт түзүп берди. 36 депутат түздөн түз аймактардан шайланып келишет. Өзүңөрдүн ишенген өкүлүңөрдү шайлап аласыңар. Бирөө жарым кысым көрсөтүп, баланчаны шайлайсың деп кыйнай албайт. Мамлекеттик кызматкерлер тигил же бул талапкердин пайдасына иштебейт. Иштесе жоопкерчиликке тартылып, жазасын алышат. 54 депутат партиялык тизме менен шайланат. Мурдагыдай тизме башына төбөсү көрүнгөн акчалуу саясатчы туруп алып, партиясын өткөрүп, артынан 20-30 элге жакпаган депутаттарды ээрчитип келмей жок. Эми мындан ары партияга добуш берип, анын ичиндеги өзүңөргө жаккан талапкерге дагы добуш бересиңер. Добуш албаган талапкер өтпөйт. Мына силер жасай турган иллюстрация, урматтуу замандаштар. Айрым радикалдуу жарандарыбыздын оюна койсо, жакпаган саясатчылардын баарын тизип туруп атыш керек дешет. Азыр 21 кылым. Андай кылган болбойт. Азыркы метод эң туура акма. Саясатчымын деген жараны үчүн элдин добушун албай, көпчүлүктүн ишеничинен кетип, парламентке өтпөй калуудан өткөн жаза жок. Мына жаза, мына иллюстрация деген ушул. Эң негизгиси өзүңүздөр добушуңуздарды сатпасаңыздар болду. Тескерисинче сатып алам дегендерди ашкерлеп, кармап берип турсаңыздар шайлоонун таза өтүшүнө чоң жардам берген болосуздар. Шайлоонун таза өтүшү тууралуу маселе боюнча президентибиз 21 октябрь күнү жалпы республикалык кеңешме өткөрүп жатат. Айыл өкмөттөрдөн баштап, өкмөт башчысына чейин бардык жетекчилер катышат. Ошол жерде кеңири сөз болот.